Эми муфассирлер дейт, Куран чечмелөөчүлөр шайтандын балдары жана алардын кызматтары туурасында ар кандай сөздөрдү айтышкан. Кандай шайтандар кандай кызматка дайындалат? Биринчиден бул Куран айткан шайтан бул силердин ачык душманыңар, фаттахидуху адува, аны өзүңөргө душман кылып алгыла деген да. Душманды изучать этпей туруп, душманды жакшылап, аны тактап, ким экенин изилдебей туруп душман менен күрөшө албайбыз да. Туурабы? Анын күчү кандай? Курал жарагы кандай? Ал кандай ыкма менен келип кол салат? Буну билмейчи. Мисалы туруп айтышыбыз мүмкүн. Кытай күчөйүп баратат, дагы бир мамлекет күчөйүп баратат. Ошолор чоң биздин душманыбыз болуп калат деп айта алабыз да, сырттан карап туруп. Бирок шайтан менен нафсини душман деп атабыз. Бирок алдын кандай душман, кантип кол салат? Качан бизге душмандык кылат? Буну Куран хадис айтпаса сиз менен биз биле албайбыз. Бирок Куран хадистен изилдемейинче, илим менен негизинде тактамайынча аны биле албайт экенбиз да. Ошо Куран тафсир алымдар айткан, шайтандын балдары жана анын кызматтары кандай? Шайтандын бири дейт, Заланбур деген шайтан бар дейт. Ал Заланбур деген базарларга дайындалган экен да. Базардагы фитнанын, бузукулуктун баарын кылып аткан Заланбур деген шайтан экен да. Анан Табыр деген дагы бир шайтан бар дейт. Ал ушундай түйшүктөрдү пайда кыла турган дейт. Адамдарды урганга буйрат, чөнтөк кескенге буйрат, бири-бирине алдаганга, адамдын ортосундагы кыйынчылык нерселерди туудуруш үчүн дайындалган Табыр деген шайтандын бир тобу бар. А'вар деген дагы бир шайтан бар дейт. Ал зина эшиктердин ээси дейт. Эркекке кызды жакшы көрсөтүп, кызга эркекти жакшы көрсөтүп, базарга барганда түрдүү кийимдер, андай кийин, мындай кийин деп ой берип, кыскасы зинага жол ачтыра турган, телефонду жакшы эле көрүп атсаңыз башка жакка кирип кеткениңиз, ушул А'вар деген бир шайтан бар. Ушул адамды зинага сала турган, зинанын эшигин ачып аракет кыла турган ушундай шайтандар бар дейт. Мусаввит деген дагы бир шайтан бар дейт. Ал кабарларды, жаңылыктардын ээси. Адамдардын кулактарына, тилдерине негизи жок нерселерди кулакка сала берет дейт. Эч туура эмес, чын эмес нерселерди ортодо айландырып, ошо менен адамды алектендирип, жөн эле адамдын мээсине чалгытыш үчүн ортодогу мамилени буздуруп, ар кандай аракет кылып, кыскасы кабарларды эки жакка жүргүзө турган дагы өзүнчө бир шайтан болот экен да. Анын аты Мусаввит дейт. Анан Дасим деген шайтан бар. Дасим деген шайтан бул качанда адам үйгө кирип келип, салам айтпаган болсо, жана үйгө киргенде бисмиллах деп Алланын атыны атабаса, анда ошол жерге келип, ал адамга дейт келип туруп, не кылат? Ар кандай фитналарды үйдө кыла баштайт. Лам юрфа минал мата. Ал үйгө барып туруп эле эмнени көрөт? Караса, буюмдар көтөрүлгөн эмес, тартиптешилген эмес, төшөктөр жыйылган эмес, кийимдер үтүктөлгөн эмес, идиштер чайкалган эмес, жыты болсо тазаланган эмес. Кыскасы үйгө киргенде үйдөгү фитнаны башташ үчүн дайындалып турган шайтандын аты бул дейт. Үйгө кирип баратканда адам бисмиллах айтпай, дуаны айтпай, салам айтпай, үйгө кирип алган болсок, үйдө атайын дайындалган шайтанды Дасим деп коет экен да. Ошо Дасим адамдын сиздин чекеңизди тырыштырып атканыңыздын себеби Дасимдин себебинен болот экен. Качанда жеп жатып, бисмиллахны айтпаса, дагы анда ушул Дасим аны менен чогуу шерик болот. Чогуу тамактанат. Анан дагы бир шайтан Валхан деген шайтан бар дейт. Валхан бул даратта адамды васваса кылат. Дарат алып атып, даратын болбой калды окшойт, бул жериңе тийбей калды окшойт, шекке салып, кыйнап, даратсыздык адамга шариаттагы оорчулукту туудуруш үчүн Валхан деген бир оору бар экен да. Бул жаман оору, Алла сактасын. Шекке түшүп калсаңыз аябай кыйналасыз. Бир жолу бир жерге барып калдык, барып намаз окуп, 4 рекеттүү намаз эле, 5-ми асырбы. Намазга турдум, алдымда бирөө келип ихтида кылды. Намаз бүттү, ал намазга кире алган жок да. Шек да. Ниет кылат, кайра Аллаху акбар дейт, кайра салам берет, ниет кылат, кайра кирет. Ушинтип намаз 4 рекет бүткөнгө чейин намазын баштай алган жок да. Дарат алганда по большому кирсе, сөзсүз ал жакка киргенден кийин гусул алмайынча, толук жуунуп чыкмайынча болбойт экен да. Шек да, оору. Ошого Валхан деген ушундай бир шайтан бар дейт. Адамды азгырат.
намазга турса да ниетиң туура эмес болуп калды окшойт. Даратыңды бир аз контроль кылып көрчү. Эптеп аны ибадаттан адамды алыстатыш керек да. Алыстатыш керек. Ибадаттын күчүнү жокко чыгарыш керек. Адамды чарчатыш керек. Куру нерселер менен, пайдасыз нерсе менен алектендириш керек. Ибадатка атайын дайындалган шайтан бул валхан деген шайтан болот. Анан акыяс деген шайтан бар экен. Акыяс бул намаздын ичине кирип ой бере турган шайтан дейт. Намаздар кандай жумуштар, башка нерсе ой кетип калат да. Өзүбүз каалап келип атабыз, намаз окуйм деп, Алланын алдында турамын деп, ушул ойдо турам десек да болбой эле кетип калып атат да башка жака. А бул каяктан десе, акыяс деген шайтандын болуп аткан мээнети. Анан мурра деген шайтан бар экен. Мурра дегени бул детушнай оюн, зок, музыка, ырлардын башчысы дейт. Ырлардын башчысы. Жана буну иблис деп дагы атап коет. Иблис деп деген дагы бунун аты бар. Жана мындан башка дагы көптөгөн шайтандардын аттары жана алардын кызматтары баяндалган.